Ак куланы сатып алган ишкер депутатка кандай тууган? Мэрия Бишкектеги Ак кула ат майданын РЦ Ливинг жоопкерчилиги чектелген коомуна 49 жылга пайдаланууга берди. Быйыл августта шаардык кеңеш эски ипподромдун 55,73 гектар жерин эки ишканага сатууну колдоп берген. Шаар бийлиги инвестициянын көлөмү 87 миллиард сомду түзөрүн айтууда. Жаңы түзүлгөн келишим боюнча компания шаардык бюджетке 10 миллиард сом төлөйт. Ак куланын ордунда көп кабаттуу турак жайлар, бизнес борборлор, коомдук имараттар курулары күтүлүүдө. 8-июлда Рокс Групп жана TNG Global Foundation компанияларынан Ак кула ипподромунун мүлк комплексин сатып алуу сунушу келип түшкөн. Ошентип, эки компания биригип, 19-августта РЦ Ливинг туунду компанияны ачкан. Анын директору катары Фан Аньшон көрсөтүлгөн. Ал эми 23 жаштагы Шабазов Салим Махмутович компаниянын негиздөөчүлөрүнүн бири. Интернетте Салим Шабазов Ишеним партиясынан Жогорку Кеңештин жетинчи чакырылышына депутат болгон Бахридин Шабазовдун баласы деген сөздөр айтылып жатат. Биз экөөнүн байланышын тактаганга аракет кылдык. Салим Шабазов 2021-жылы шайлоодо Ишеним партиясынын ишенимдүү өкүлү болгон. Шайлоодо Бахридин Шабазовдун сүрөт, видеолорун бөлүшүп, колдоо көрсөткөнүн Фейсбуктагы барагынан көрсөк болот. Мындан тышкары, Бахридин Шабазов негиздеген БСК Капитал Групп курулуш компаниясында иштейт. Муну бизге компаниянын өзүнөн тастыкташты. Салим Шабазов дагы, депутат дагы БСК Капитал Групптун жаңылыктарын Фейсбукта бөлүшүп турат. Миллиарддаган сомду чапчыган долбоорлорду ишке ашырам деген 23 жаштагы Салим Шабазов депутатка кандай тууган? Биз Бахридин Шабазовдун өзүнө байланыштык. Его папа и мой папа, они двоюродные братья. Бирок азыр ошо сиздин Тиешеси жок, отношений жок, он сам своими делами занимается, мен билбейм. БСК Капитал Группта иштейт турбайбы, сиз негиздеген компанияда? Ну, раньше я там работал, он сейчас там работает. Я же не работаю там. Я все продал. Депутаттын жообу ушундай болду. Ак кула ипподромунун жерин 49 жылга пайдалануу укугуна ээ болгон компания жана башчылары тууралуу мэрия кеңири маалымат бере элек. Сиз Медиа Хабты көрдүңүз. Менин аты жөнүм Асель Шамилова.